Сиз бир сындырым нан же болбосо бир борсок жедиңиз. Бир борсок жедиңиз, бир борсок. Сиз билесизби, бунун ичинде канча неамат бар? Биз буну ойлонбой эле жеп койдук. Ойлонбой эле, сезимди ойготпой эле, Алла Таалага шүгүр кылбай эле, жөн эле жеп койдук мынтип эле. Бул бир борсоктун артында канча деген неамат турат. Буга жамгыр жаады. Буудайды эккен кишини айтпа, аны айдаган кишини айтпа, аны сугарган кишини айтпа, аны оргон кишини айтпа, тегирменге алып барган кишини айтпа, жүктөгөн кишини айтпа, тазалаган кишини айтпа, кургаткан кишини айтпа. Анын баардыгын алып барып туруп, анан нары тегирменден өткөрүп, каптарга салып, мелкоматка алып барып, кандайлардан келип, көтөрмө көтөр, алып келип, алып келип, анан барып туруп, эмне болуп атат? Сен сатып алган дүкөнгө нан болуп келип атат же наабай канага ошо нан болуп келип атат. Сен алдыңа келди, сен жөн эле уруп койдуң да, мынтип бир жеп эле. Канча деген аркасында неаматтарды өзүнө камтыган ушунча улуу жакшылык аркасы келип, сизге келип атса, сиз бир рахмат дагы айтып койбодуңуз да. Шүгүр, бир рахмат деп бир нанга. А биз го нан го, биз чоң эле койго рахмат айтпай эле коюп атабыз го. Чоң жакшылыктарды унутуп калып атабыз же атайлап унутуп калып атабыз, же мээбиз иштебей калып атат, но экөөнүн бирөөсү да.